Салам, достор! Сиздер орус тилинде «мага керек» деген сөздү кантип айтам деп ойлонуп көрдүңүздөр беле? Эгерде билбесеңиз, анда билип алыңыз. Мужской роддо «нужен» деп айтабыз, женский роддо «нужна», средний роддо «нужно». Ал эми мужской род, женский род, средний родду кантип айырмалайбыз? Эгерде сөздүн этеги а жана я тамгасы менен аяктаган болсо, а же я тамгасы менен аяктаган болсо, женский род болот. О, е, ё тамгасы менен аяктаган болсо, средний род болот. Калган беш тамгадан сырткары тамгалар менен аяктаган сөздөр мужской род болот. Анда эмесе кеттик. «Мага үй керек» деп айтыш үчүн «Мне нужен дом» дейбиз, анткени сөздүн этегинде а же я жок, о, е, ё жок. Мне нужен дом, мне нужна квартира, мне нужно пальто, мага пальто керек. Мне нужен мальчик, мага бала керек. Мне нужен дочка, мага кыз керек. Мне нужно место, мага орун керек. Мне нужен студент, мне нужен компьютер, мне нужна видеокамера, мне нужно пальто, мне нужно яблоко, мне нужен ты, мне нужен костюм, мне нужна куртка, мне нужно платье, мне нужен адрес, мне нужна рубашка, мне нужно ведро, мне нужен ребенок, мне нужна юбка, мне нужно масло. Мисалы үчүн, биз кыргызча ойлонобуз. «Мага дос керек» деп айта турган болсок, дос деген сөздүн орусчасын алабыз: друг. Демек, этеги а эмес, я эмес, о эмес, ё эмес, нужен деп айтат экенбиз. Мне нужен друг. Эми «мага аял керек» демекчи болсок, аял керек, жена деген сөздү алабыз. Эгерде сөздүн этеги а боло турган болсо, демек, нужна дейбиз. Мне нужна жена, мага аял керек. Эми «мага билим керек» демекчи болсок, «мага билим керек» демекчи болсок, нужно, демек, знание, этеги е менен аяктап атат, средний род. Мне нужно знание деп айтабыз. Эгерде пайдалуу болгон болсо, сөзсүз лайк басып, башкалар менен бөлүшүп коюңуз.